Бүгүн 3 май 2026-жыл. Кара Сууда базарынан жазгыга, жаз жайгыга жаңы модадагы халат, көйнөктөрдү издеп жүргөндөр барбы, ошолор үчүн карагыла, ушундай халатыбыз бар. Үйгө кийгенге өтө ыңгайлуу. Мына, мындайраак кылып көргөзөйүн. Артында мындай ремени бар, мындай иш кылганда дагы салбырап, мешать этпейт экен да. Материалы баягындай ХБ, футболочный материал болуп кетет дагы, чындыгында сонун. Анан мисалы, мыналар дагы бар. Бул деле үйгө кийгени ыңгайлуу, бир аз ыңгайсызыраак да, базар сазарга кийгенге ыңгайлуу булар. Ал эми мыналар болсо үйгө кийген жакшы экен, эмизгени да мына балдарга жакшы. Мына, жарымына чейин, мына жерге чейин түймөсү бар, бала эмизгенге да ыңгайлуу. Ушундай расцветкалары бар. Булардын размери 48ден 54кө чейин, эже, 54кө чейин бар экен. Ошондо мына бир, эки, канча расцветкасы бар? Эки эле расцветкасы барбы азыр? Ушу эки эле расцветкасы бар экен. Экөө тең сонун экен, мынасы сонун экен. Мага жакты. Бир досум: «Атай, ушундай жазгыга жаңы модадагы үйгө кийген халаттарды тартчы, көргөзчү», — деген болчу. Ошонун суранычы менен силерге дагы издеп жүргөндөр болсо тартып атам. Өзүмө да жазгыга халат ала элекмин, жаз жайгыга жакты. Че-то ушудан алат окшоймун деп атамын. Анан мунун өңү өчпөйт экен. Бунун баасы канча сом десеңер, 1200 сомдон. Эгерде оптом алам десеңер, оптом 1000 сомдон. Ал эми эки үчтүктөн жогору алсаңар, мисалы, өзүмө сразу эле экөөнү аламын десеңер, алар үчүн 1100 сомдон. Карагыла. Анан быйылкы жылдын модадагы мындай чоң түймөлүү көйнөктөр дагы базарга дагы кийгенге. Булардын баасы деле ошондой. Булардын материалы ошо ХБ, жумшак да материалычы, штамп эле эмес. Жуусаң дагы өңү өчпөйт, анан кирип кетпейт. Айфон түс деп койсоң дагы болот. Анан өзгөчө кимоно сыяктуу неме экен, халат экен. А бул, эже, бунуңуз кимоно? СССРдин халаттары. Ошондой өзгөчөрөөк дагы халат десеңер, ошолор бар экен. Анан мына халат дагы бар экен. Бул дагы үйгө кийгенге өтө ыңгайлуу, жакшы. Бул деле ошондой баада, бул деле 1200. Бир үчтүк алсаңар, эки үчтүк алсаңар, 1100дөн. Оптом төрт үчтүккө жогору алам десеңер, 1100дөн. Карагыла, заказ берсеңер, Кыргызстандын баардык региондоруна доставка менен жөнөтөбүз. Бул жака номер калтырамын, ошол жака жазсаңар болот Ватсаптан. Андан тышкары мени Инстаграмдан деле көрө аласыңар. Инстаграмдан Бегимай Тагаева десеңер, чыгамын. Ушу жазгыга жаңы модадагы көйнөктөр, бир аз калыңыраак халаттар экен. Буларга обзор кылбай эле коеюн. Видео жаккан болсо, лайк басып, кайсыл жактан көрүп атасыңар, жазып койгула.